ошого чейин тоодо өскөн, тоодо тоолук баламын. Үй бүлөдө музыкага жакын адамдар көп. Музыка уккун келип, ырдагың келип, мындай суусап каласың кээ бир учурда. Аябай үй алчакмын. Тартынчаактыктын дайынан көп нерсеге да жетишпей калган учурлар болот. Башкача адам болууну деле каалабайм. Ошентип мен үчүн келечегиме болгон көпүрө. Мен балалыгым Карабулжа районуна караштуу Ойтал айылында өттү. Ошого чейин тоодо өскөн, тоодо тоолук баламын. Айылда мал карап, малдын артында жүргөн. Бала кезимде мен ошо депутат болгонду кыялданышкем кичинегимде. Бара-бара чоңойгон сайын кыялдар өзгөрдү. Мэр болом дедим. Анан бара-бара реалдуу жашоого жакындайсың го. Анан ошо үй бүлөдө музыкага жакын адамдар көп. Тага журтунда да бар, ата журтунда да бар. Ошондон улам музыкага келип калдым. Үй бүлөдө мен ата энем эмес, чоң ата, чоң энем колунда көбүрөөк чоңойдум. Кичинеги жаш кезимде. Ата энем жайлоого кетчү, кышындайсы кыштоого кетчү мен кичинемде. Ошондо чоң ата менен чоң эненин тарбиясы да башка. Алардын улуу адамдардын сүйлөгөнү өзү эле башкача нерсе. Алардын ар бир айткан сөзүнүн тарбиялык мааниси бар. Мен ушу 5-класс, 6-класстарга чейин чоң ата, чоң энем колунда эрке болуп өскөм. Чоң атам да айылдын аксакалдарынын бири болчу. Ошо чоң жиликтерди алып келчү. Анан чүкөсү бар жиликти күтчүбүз биз. Эркек бала чүкө ойногонду жакшы көрчүбүз, чүкө чогултканды жакшы көрчүбүз. Анан андан башка жиликти алып келсе эле башкача болуп, күткөн нерсең жок, кыздай болот элек. Чүкө ойноп көчөдө, футбол ойноп чоңойдук. Кичинемде менден улуу агам Рыспай Абдыкадыровдун «Издейм сени» деген ырын башынын кайрыгын үйрөтүп койгон да. Ошол жерин ойноп жүрө бердим. Анан биздин мектепке жаңы музыкант мугалим барды. Анан кирдим. Кирип, сол жагын кошо албайм да, түшүнбөйм. Сол жагын бир небесин көрсөтүп берди. Ушуну бассаң, сол жагы. Көрсө ал доо экен. Чукуру барды бассаң, доо болот дейт да. Анан ошол менен басып жүрүп, астыга жылам, үстүгө чыгам, ушинтип атып эле баягы төп келет бири-бирине. Ошентип үйрөнүп кеткем да. Музыка уккун келип, ырдагың келип, мындай суусап каласың кээ бир учурда. Ошондо аккордеон кармап, үйдүн ичинде өзүң менен өзүң рахат алып ырдап отурсаң, ошол нерсе башкача да. Рыспай Абдыкадыровдун өзгөчө чыгармалары жакшы мага. Мен музыканы түшүнө баштагандан кийин ошо Рыспай Абдыкадыровдун обондорунан өзгөчө вариациялар бар. Ошого кызыгып, анан ошодон тереңдеп кетти. Аккордеон сатып беришпеди, бирок жаңы аккордеон алып, атам ойноп, атамкан кошо талашып ойноп, ошондой эле болгон. Азыр деле ошондой болуп келе жатат. Азыркыга чейин өзүмө аккордеон алалы 2000.
Бул жакта студенттик күндөр башталганда ата-энеңен алыстап, өзүнчө жашап, мисалы айылда кириңен бери жууп берет, тамагың жасап берет. Бул жакта андай эмес. Өзүң жаның өзүң багып баштайсың. Биринчи кыш болуп келгенде мен 3 агам тең Россияда эмгектенчү. Анан үчөө бири салса, адан кийин бири акча салып ушундай. Кыйналган жокмун да акча жагынан. Анан мындай өзү студент кезде кыйналган күндөрүм жакшы эстей албайм да. Түштөн кийин бизде индивидуальный сабактар болот, жеке сабактар. Мен ошол сабактарга көп түшүнбөй жүрдүм мен. Түштөн кийин кээде кетип калчумун качып, сабакка катышпай. Анан айнам кайра агайдан урушукчубуз. Көрсө ошол сабактар керек экен бизге. Кийин түшүндүм мен. Түшкө чейин гуманитардык сабактар чарчатып койчу бизде. Ошондон улам түштөн кийин кээ сабактардан качып кетчүбүз. Азыр кечке чейин университетти жаап коюп кетебиз. Практика учурунда окуучулар менен иштешүү негизи кыйын экен. Шаардык мектептерде 40-тан ашык окуучулар бар. Орус класс, кыргыз класс аралаш кирчүбүз. Ал жерде окуучуларды тынчтандыруу эң кыйын нерсе. Биз ушундай бир кичинекей колонка алып алчубуз, дагы кирип алып, азыркы TikTokто трендтерди коюп берсек, тынчтанат да. Ал эми музыканы түшүндүрсөң, башынан аягына жетпейсиң тынчтандырып. Азыркы жаштарда суроо талап ошол болуп баратабы, билбедим. Ушул суроо мени 4 жылдан бери кыйнап келет негизи. Мындан ары консерваторияга барып билимди өркүндөтсөм деп ойлойм. Бир чети бул жерде эле магистратурага тапшырып, бул жактан иштеп, музыка мугалим катары бул жакта калам деп кача ойлор бар. Негизи консерваторияга кетсең, мындан дагы жакшы жылыш болот деп ойлойм. Сиздин жашооңузду кино кылып тартса, аталышы кандай болмок? Аталышы белгисиз маршрут деп коеюн. Тумандын арасында багытын таппай жүргөн адам катары. Азыркы учурда. Ушуга чейинкиси да. Убакытты артка кайрыса бир нерсени өзгөртөт билиңиз дейт. Мындан билимдүүрөөк балким Буркан болмок да, азыркы Буркан эмес. Ким менен бирге жүрүүдөн жадабайсыз дейт. Мен студент болуп келгенден бери группалашым бар, Марсель деген. Ошол экөөбүз жүрөбүз. Аны менен өткөргөн убактың мындай тез эле өтүп кетет да, кызыктуу. Мен 4 жылдан бери өзү бизде бала деле калбай калды, экөөбүз эле калдык да. Ошол экөөбүз кайда болсо ошол экөөбүз жүрөбүз азыр. Кудай берген талантыңызга ыраазысызбы, же таптакыр башкача адам болууну кааладыңыз беле? Кудайга шүгүр деп жашап келебиз, ошого чейин ыраазымын. Башкача адам болууну деле каалабайм. Ушул жаратканына ыраазымын. Уялчааксызбы дейт. Аябай уялчаакмын, билбейм. Өз жаратылышым ушундай экен. Тартына берем. Аябай. Тартынчаактыктын дайынан көп нерсеге да жетишпей калган учурлар болот. Getirdim hata, barın birde geçirdim hata. Ağlamday beni, sürün beni, bakıp dilip veresin bata. Alan sayın oygu batamın, hazır men tebözüm atamın. Baktığımın çındaban keni, balasının sende yatamın. Dilegim atam,
атам, дер солукта узак жашадым. Кубатым атам, кубанчым атам, өмүрүмдү сенсиң башатым, өмүрүмдү сенсиң башатым. Убакытты текке кетиребиз көбүнчө. Туура пайдалана албайбыз. Негизгиси ошол деп ойлойм мен. Менин да башыман өттү бул нерсе. Ошентип мен үчүн келечегиме болгон көпүрө. Бул жерден мен көптөгөн жакшы нерселерди алдым, жакшы нерселерди үйрөндүм. Билимимди тегереңдеттим бул жерден. Мыкты инсандар менен тил табыштым бул жерге келип.